Даарат алып, байпак кийип жумушка барып, маасы кийсем, даарат бузулбайбы? Бут даарат кайсы маалда бузулат? Себеби үйдөн даарат алып, жумушка барып, бут кийим алмаштырсам, даарат бузулбайбы? Байпак чечилбейт. Байпак чечпей даарат бузулбайбы дегеним. Жок, ага, байпакты чече берсең деле бузулбайт, ботинке чечсең деле бузулбайт. Мындай да, маасы боюнча туура суроо бердиңиз. Сиз дааратта болсоңуз деле болду. Эртең менен багымдатта даарат алгансыз, носкиңизди кийип жумушка барып, түш уже пешимге жакындап калды, дааратыңыз бузула элек да. Даарат бузула элек деген мааниси мындай: носкини чечип кийгенде даарат бузулуп калбайт, бут кийим чечип кийгенде даарат бузулуп калбайт, макулбу? Даарат качан бузулат? Качан уктап калсаңыз бузулат. Даарат качан бузулат? Качан бир жерден кан чыкса бузулат, заара заң чыкса бузулат, ириң чыкса бузулат, макулбу? Жел чыкса бузулат, башка нерсеге, мындайларга бузулбайт. Эми бардыңыз, мейли, ошол даараттын үстүндө масыны кийиш керек да, түшүнүктүүбү? Даараттын үстүндө дегеним, дааратыңыз бар, ошого анан масыны кийип аласыз дагы, мына бул ашыкты жаап аласыз. Так, ошодон кийин качан даарат сынат? Мисалы, аны кийгенден кийин бир сааттан кийинби, 5 сааттан кийинби даарат сынат да болду. Ошол сааттан тартып үйдө жашап турган болсоңуз, 24 саатка чейин жетет. Ошо андан кийин уже бутту чечпеш керек да, макулбу? Ошондой, то есть буту чечпеш керек дейм да, масыны чечпеш керек да. А бул жагыңызды эле даарат алып коесуз дагы, масыңызга үстүнө тартып коесуз, болду, бутту жуубайсыз. А эгерде сиз, эгерде масыны чечип бере турган болсоңуз, анда бузулуп калат, анда ошодон кийин бузулуп калат. Азыр түшүнүктүү болду да. Дагы бир саат менен айтып берейин. Эртең менен багымдатта сиз даарат алдыңыз дагы, носкиңизди кийип жумушка бардыңыз, 9да бардыңыз. Ал жерден дааратыңыз сына элек болчу, үстүнө масы кийип алдыңыз, болду, масыңыз уже сиздики готовый, эчтеке болбойт. Ошо масыны чечип кайра кие берсеңиз болот, 10 жолу чечсеңиз, кийсеңиз деле эчтеке болбойт. Албетте, ошону кийип жүргөнүңүздөн кийин түштө бир уктадыңыз саат 1де же 2де, же болбосо ажатканага барып келдиңиз, болду, ошо кийилген боюнча болчу, ошол жерде даарат сынды. Саат 1де түшкөн ажатканага барганыңызда ошону аны мындай даарат аласыз дагы, бетиңизди, колуңузду, башыңызга мас кылып, а путуңузга мас кылып коесуз. Масы бар да. Ошо саат 1ден эртеси күнү саат 1ге чейин эгерде чечпесеңиз, путуңузду жубай эле мас кылсаңыз, жетиштүү да. Түшүнүктүү э? Даарат эле ала бересиз, мас кыла бересиз, болду.